Адал нерседен ууртап ичкиле, бирок коромжук учуратпагыла. Адал нерсени жеп жатканда дагы коромжук учуратып, ашыкча жеп алба. Көрсө, ашыкча жештин өзү ысырапкерчилик. Биз эмне дейбиз аны? Жакшы тамакка алгыча жаман курсак кайрылсын. Ал, ал, кел, кел, эми ошентсе кынып кой. А кое тур, муздаткычыңа салып кой, эртең курсагың ачканда жейсиң. Чындап эле курсагың тарс этип жарылып калса, эмне кыласың? Казы картаны сиңире албай, сага да жаназа окулат, сага дагы бир бээ союлат, кеттиң. Ошол боюнча тура тур, аздан аздан же. Сиңире албай түнү менен басырык басып, жаман кыйналбадым. Бай, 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 жаткан жерим жаман окшойт. Жаткан жериң таптаза, сен тамак сиңире албай басырык басты сени, чучугуң сиңбей. Ысырапкерчилик кылбагыла, анткени Аллах ысырапкерчилерди сүйбөйт деп атат. Аллахтын сүйүүсүнө арзыбаган инсан эми кантип бейиштен үмүт кылат, айтыңчы?